Kutman tan, ıyık işenbi gününüzdör menen urmattuu süyüktüü menin туугандарым. Ушундай онлайн işenbilik кызматында ар бирөңүздөргө Кудайымдын сүйүүсүн каалаймын. Келгиле асыр чогуу ик китепти ачып изилдейбиз. Бүгүнкү менин темам ким жакшы кабар таратканга татыктуу. Ким жакшы кабар таратканга татыктуу. Бул суроого жооп бериш үчүн биз көп убакта ар кандай ойлорду угабыз. Кээбирде адамдар айтат, жакшы кабарды бир гана кызматчылар жана евангелисттер атайын ушул кызматка даярдалгандар гана жакшы кабар тарата алат. Анткени алар окуган, алар изилдеген, алар баарын билет. Биз ыйык китепте дагы бир кызыктуу окуя табабыз. Келгиле чогу ыйык китепти ачып ушул окуяны эске салалык. Марк китеби 38-чи аят, 9-чу бап 38-чи аят. Ошондо жакан: Устат, биз сенин ысымың менен жиндерди кууп чыгарган адамды көрдүк. Ал биз менен чогуу жүрбөгөндүктөн ага тыюу салдык, деп айтты. Суроо: Эмне себептен шакирттер бейтаныш башка адамга тыюу салды жакшы иштерди кылганга? Жана ким жакшы кабар тарата алат? Кимдин укугу бар? Кимге уруксат берилген Иса жөнүндө жакшы кабар таратууга? Кимге уруксат берилген? Кимге берилген эмес? Шакирттерге карасаңар, алар айтат: Ал биз менен басып жүргөн жок, биз менен убакыт өткөргөн жок. Биз тыюу салган адам, ал биздин ушул 12 тандалган шакирттердин арасында жок. Мына ошонун негизинде шакирттери өзүнчө эле чечип койду. Ал адам, бейтааныш адам жакшы кабар тарата албайт, Исанын ысымын колдоно албайт. Анан ошол 12 шакирт ойлогон экен: Бул биздин өзгөчө бир максатыбыз, өзгөчө биз привилегиябыз же бизге буйруган өзгөчө бир иш, деп ишенген экен. Бирок жакан жана жакып алар жакшы кабар таратууга чакырылган болгон күнү деле эч кимге тыюу салууга уруксаты жок эле. Иса жөнүндө жакшы кабар таратуу тыюу эч кимге берилбейт. Эми суроо кайра келсек, Иса уруксат берип атабы жакшы кабар таратканга? Эгерде биз Жаңы Саятты окусак, Иса көп жерде адамдарга баргыла жакшы кабар тараткыла деп айтат. Ошол себептен ар бирөөбүз татыктуу экенбиз. Кызматчылар гана эмес, жөнөкөй адамдар бардыгыбыз бирдей. Келгиле дагы бир аятты окуп көрөлүк. Жакан 10-чу бап 10-чу аят. Уру, урдоо, өлтүрүү жана жок кылуу үчүн гана келет. Мен адамдардын өмүргө, ашып ташыган өмүргө ээ болуш үчүн келдим. Ушинтип Иса бизге айтты. Карагыла, уруунун максаты өлтүрүп, жок кылып, уурдап, тоноп кетүү. Ал эми Иса айтат: Мен болсо өмүр берүүчүмүн, мен жашоо берүүчүмүн, мен кайра жаратуучумун, дейт. Бул жерде уру деген шайтанды билдирет экен. Анткени анын максаты көбүрөөк адамдарды жыйындан чыгарып салуу, жүрөктөрүнө мустак дем берүү, алардын ишенимин алсыратуу. Ал эми Исанын максаты тескерисинче алсыраган күч, алсыраган жандарды жандандырып, ишенимдерди жандандырып, өмүрдү мааниге толтуруу. Ошол себептен жакшы кабар бул Исанын темасы. Жакшы кабардын эң башкы темасы бул Иса. Дагы бир аятты окуп көрсөк. Марк китеби 9:38-39 кечиресиздер. Иса аларга айтты: Ага тыюу салбагыла, анткени менин ысымым менен керемет көрсөткөн адам мага дароо эле тил тийгизе албайт. Ага тыюу салбагыла, деп Иса өзү айтып атат. Эгерде кимдир бирөө сиздин
жеке оюңузду же идеяңызды колдобосо, бөлүшпөсө, анда бул тоскоол болбош керек жакшы кабар таратууда. Ким сыйкырларды Исанын ысымына жаратса, ал тез эле арада каршы доо кетирбейт же каршы чыкпайт деп айтат. Башкача айтканда, жалпак тил менен айтканда, Иса айтат: эгерде менин ысымым менен колдонсо, анда мен аларга күч берем дейт. Дагы бир цитата бар экен китептен, уксаңыздар. Иса таш жүрөктөрдүн баардыгын тең өзүнө чакырып алат. Жада калса, ошол Исанын ысымынан жакшы иштерди кылба же сыйкырларды кылба дегендерге Иса тескерисинче кайрылып айтат: кыл, мага кел, жакшы иштерди кыл. Ал эми ким андай иштерге каршы чыгып, эгерде жакшы кабар таратууга каршы чыкса, анда алардын мойнуна жип байлап, ташка ороп, сууга чөктүрүп салган оң. Башкача айтканда караңыздар, Иса бул дүйнөгө жоготулганды табуу, өлгөндү тирилтүү үчүн келди. Ал эми Исанын шакирттери кандайдыр бир ошол миссияга тоскоол болуп, ошол миссиянын аткарылышына мындай бут койгон. Ар бир адам Иса үчүн абдан маанилүү, абдан керектүү. Анткени Иса бул дүйнөгө куткарылууга келген. Ошол себептен эгерде Исанын шакирттеринин бири башка адамга мындай терс таасир этсе, анын жакшы кабар таратуусуна тоскоол болсо же анын күнөө кылганына тоскоол үгүттөсө, анда ал адам Исанын курмандыгын ылдый чүргөндөй болот. Анткени бул дүйнөдө анысы деле көптөгөн азгырыктар бар, анысы деле кыйынчылыктар көп. Матай 18:7 мынтип жазылып турат: бул дүйнө өзүнүн азгырыктары үчүн кайгыга кабылат, анткени азгырыктар келбей койбойт. Бирок ким аркылуу келсе азгырыктар, ошол адам кайгыга кабылат. Шайтан бул дүйнөнү жакшы кабарга каршы маанайды жүктөйт экен, жакшы терс маанайды үгүттөйт экен. Шайтанга тескерисинче бул жакшы кабар таратуу эң чоң бир кыйынчылыктардын бири. Ким билет кандай бул адамдын ошол эки китепте жазылып турган белгисиз аты жок, бирок Исанын ысымын колдонуп жакшы иштерди жараткан адамдын кандай ички каалоолору болгон, анын мотивациясы эмнеде болгон, анын ички ишеними кандай болгон, балким ал Иса деп анын ысымын колдонуп жүргөн, а балким ал маанисин билбей жөн эле ошол иштерди кылып жүргөнбү? Келгиле ыйык китепти дагы бир жолу окуйбуз, башка бир жеринин. Филипптиктерге 1:12 окуп көрсөк, 1:12-18 чейин: бир туугандар, мен туш болгон жагдайлар жакшы кабар таратылышы үчүн жакшы шарт түзүп бергенин билишиңерди каалайм. Машаяк үчүн кишенделгеним падыша сарайынын бардык сакчыларына жана башкаларга маалым болду. 1:12-18 чейин андан ары окуйлук: менин кишендерим Теңир жолундагы бир туугандардын көбүнө дем берди. Алар Кудай сөзүн кайраттуулук менен коркпостон тарата баштады. Ырас, кээ бирөөлөрү машаяк жөнүндө таза ниет менен, кээ бирөөлөрү ичи таардык жана атаандаштык менен жар салып жатышат. Жакшы кабарды коргоо мага дайындалганын билишип, кээ бирөөлөрү сүйүү менен жар салып жатышат. Дагы бирөөлөрү болсо туткунда жаткан мага азап тарттыруу үчүн машаяк жөнүндө таза ниет менен эмес, атаандаштык менен жар салып
жатышат. Анкорлонуп болобу же чын жүрөктөн болобу, кандай болсо да машаяк жөнүндө жар салып жатышат. Мен буга кубанам жана кубана бермекчимин. Караңыздар, Павел элчи бул жерде айтат: менин түрмөгө кадал кармалышым жакшы жемиштерди алып келет, жакшы жыйынтык алып келет. Анткени мен түрмөгө камалганымда башка машаякчылар активдүү жакшы кабар тарата баштады дейт. Башка аяттардан биз окудук: менин камалгандыгым бул Исага байланыштуу, бул Иса жөнүндө дейт. Павел элчи камалганынын себеби бул бир чоң мындай мыйзамды бузгандыктан эмес, же бир зомбулук же жаман иштери үчүн эмес, ал жакшы ниет менен Исанын сүйүүсүн, жакшы кабарды тараткандыктан ошол жерде камалып отурат. Анан жыйынтыгында көрдүк, ал түрмөдө отурат. Бүгүн биз окуп жатабыз, көптөгөн адамдар Павел түрмөгө камалгандан соң көптөгөн адамдар жүрөгүнө коркпогостон жакшы кабар тарата баштады. Алар Кудайга кызмат кылган, жакшы кабарды көтөрүп жүргөн адам камалгандан кийин алар токтоп калышкан жок, алар коркуп калышкан жок, алар тескерисинче: эми биз камалдык, эми ким андан ары бул эстафетаны же бул жакшы кабардан ары таратат, деп алар өздөрүнө орун таппай абдан ойлонушкан жана чакырыкка ээ болуп жакшы кабарды таратышкан. Анан Павел андан ары улантат, биз окудук, кээ бирөөлөрү чын жүрөктөн таратса, кээ бирөөлөрү ичи тардыктан дейт. Башкача айтканда, Павел түрмөдө отуруп, ал көптөгөн адамдарга барып жакшы кабар таратканга мүмкүнчүлүгү жок болуп калды. Бирок машаякчылар, көптөгөн машакчылар, ошол убакыттын машаякчылары, Павелге ичи күйгөн, ичи тар адамдар, алар кайра жакшы кабар тарата баштады дейт. Бирок алардын ниети башкача болчу дейт. Ичи тардык биз окуп атабыз. Бирок алардын ийгилиги мындай көбүрөөк адамдарды алып келүү болгон экен. Бирок бул жерде алардын ички руху мындай жарышма же Павелден көбүрөөк кылам деген бир кандайдыр бир салыштырып ушул жакшы кабардын таратышына тоскоол болушкан. Алар Павелге атаандашып жакшы кабардын башкы маңызын унутуп калышкан. Андан ары улантат, Павел айтат: башкалары болсо жакшы ниет менен чын жүрөктөн жакшы кабарды таратып атышат дейт. Алардын арасында жөнөкөй таза жүрөктүү чын жүрөктөн жакшы кабар таратып жатышат дейт. Алар Павел түрмөгө камалгандан соң жүрөгүндө кандайдыр бир от жандандын жакшы кабарды таратууга абдан бир чоң каалоосу пайда болду. Ушундай болуш керек өзү. Качан ким бир Кудайга кызмат кылган адам камалып калса же мындай андан ары жакшы иштерди, жакшы кабарды таратууга күчү жок болуп калса, анда калгандары, аны тегеректеп турган машаякчылар тез эле ордуна туруп, андан ары улантуусу керек. Биздин күнүбүздө дагы ушундай болуусу керек. Кээ бир биздин кызматчылар, мисалы, улгайып, пенсияга жакындап калганда, анын ордунда биз келишибиз керек, жаштар келиши керек. Биз кызматта бири-бирибизди алмаштырууга даяр болушубуз керек. Жана эң башкы максат бул Кудайымдын жакшы иши токтолбошу керек. Павел эки категориядагы ишенүүчүлөрдү сүрөттөп турат. Эки категориядагы ишенүүчүлөр. Алар экөө тең активдүү түрдө жакшы кабар таратып жатышат. Биринчи группа, алар ичи тардыктан жакшы кабар таратып атат. Башкача айтканда, алардын ниети мындай жакшы кабар таратуу эмес, бирок атаандашуу болгон. Башка бирөөлөр болсо, экинчи категориядагы адамдар, алар чын жүрөктөн жакшы кабар тараткан, бирок алардын ниети көбүрөөк таратуу эмес, жок, жакшы кабарды көбүрөөк укса экен,
Бул жакшыкалардын иши токтолуп калбаса экен деп ойлонушкан экен. Ошол себептен алардын башкы максаты жакшыкалардын таратуусун токтолбосо экен деп айтылган экен. Филиптиктерге 1:16-18 кайрадан окусак. Жакшы кабарды коргоо мага дайындалганын билишип, кээ бирөөлөрү сүйүү менен жар салып жатышат. Дагы бирөөлөрү болсо туткунда жаткан мага азап тарттыруу үчүн кечиресиздер машаяк жөнүндө таза ниет менен эмес, атаандаштык менен жар салып жатышат. Караңыздар, Павел ушул жаман ниет менен, ичи таарлык менен жакшы кабарды таратып жаткандарды Павел урушкан жок. Алардын атына жаман сөздөрдү айткан жок. Бирок ал айтат, башкысы Иса куткаруучу жөнүндө кабар таратылсын дейт. Биз көрүп турабыз, элчи Павел жүрөгү кубанып турган. Кудай жада калса, ушул адамдардын жаман ниети болсо дагы, ал билген, жада калса ошон кичинекей иштерден дагы Кудайым чоң иштерге айландырып коёт. Жакшы кабар таратуу, адамдарды куткаруу Павел үчүн бул эң башкы максат болгон. Анын мындай башка бирөөлөр менен таарынышып кеткендиги же башка бирөөлөр менен атаандашкандыгын ал четке кагып, биринчи орунга жакшы кабар таратууну койгон. Ионаны эстебелик, Ионаны же Юнус, биз билебиз. Анын ниети кандай болгон? Келгиле биз эстеп, ыйык китепти окуп көрөлүк. Аны Кудайым Ниневияга барып, жакшы кабар тарат деп чакырган экен. Эсибизде, Юнусту Кудайым чакырганда жакшы кабарды көптөгөн элге айтышың керек дейт. Ошол Ниневиядагы жашаган тургундар күнөөлөрүн таштап, Кудайга келиш үчүн аларга кайрылгысы керек эле. Бирок Ниневия бул Ассирия деген мамлекеттин борбор шаары. Ал эми Ассирия Израиль менен каршы уруш салгылашууда болуп, согуш жаңжалдарда болуп, бири-бири менен душман болгон. Ошол себептен Иона Израилдик тургун албетте душмандарына барып, ошол кол салып жаткан мамлекетке барып жакшы кабар таратуунун албетте ал жактырган эмес. Бирок ал Кудайга каршы чыккандыктан, бирок ага карабастан баары бир макул болот. Анан барып жакшы кабарды тараткан экен. Анан жыйынтыгында эмне болду? Жада калса ошол каалабаса дагы, чын жүрөктөн ниети менен барып куткарылса экен деп айтпаса дагы, анын сөздөрүн эмне кылды Кудайым? Кандай жыйынтыкка алып келди? Келгиле окуп көрөлүк. Иона же Юнус 3:5. Ошондо Ниневиликтер Кудайга ишенип калышты дейт. Орозо жарыялашты. Кичинесинен чоңуна чейин зумбал кийишти. Ошондо Кудай алардын иштерин, жаман жолдорунан бурулганын көрүп, аларга алаамат түшүрөм деп айткан сөзүнө өкүнүп, алаамат түшүргөн жок. Көрүңүздөрбү? Ошол Юнустун мындай чын дилинен, таза ниетинен жакшы кабар таратпаса дагы, ал аны тараткысы келбесе дагы, болбой эле барып таратып атат ошол жакшы кабарды, айтып атат аларга. Эми карагыла, Кудай ошол айткан сөздөрүн айландырып атат эмнеге? Батага, жакшы бир жыйынтыкка. Анан биз суроо берип турабыз. Ким чечет? Ким жакшы кабар тарата алат, ким таратылбайт? Аны бир гана Кудай чечет. Ар бирөөбүз чакырылганбыз. Ар бирөөбүздү Кудайым өзү сактап, өзү куткарылып жатат. Силерге бир окуя айтып бергим келет. Бул окуя Жанет деген биздин бир тууганыбыз жөнүндө. Ал биздин бир жолугушуулардын биринде өзүнүн окуясын мага айтып берди. Ал айтат, менде бир оор бир ден соолугума байланыштуу оору бар болчу дейт. Анан докторларым айтты, эми сен операцияга жатышың керек деп. Жанет болсо каршы чыгып, ага макул болбой
жаткысы келбей, дарылангысы келбей, бирок оорунун оорчуп кеткенинин айынан ал айла жоктон операцияга макул болот. Анан Жанет ошол өзүнүн жолдошу менен чогуу башка шаарга аттанат, машинесине отуруп алып. Анан ошол шаарга келип бир пастордун же кызматчынын үйүнө токтоп, ошол үйүнө түнөп кетет. Анан ошол жерде калгандан кийин пастор анын ден соолугу үчүн сыйынып, өзгөчө зайтун майы менен сүйкөп, өзгөчө мындай айыктыруу сыйынуусу менен сыйынган экен. Анан эртеси күнү ал операцияга бейтапканага аттанып кетет. Анан мына операция болот деген күнүн алдында ал докторга айтат: сураныч, текшергилечи, дагы бир жолу мен анализдерди тапшырып көрөйүн, менин саламаттыгымды эми бир жолу текшерип көргүлөчү, деп сурайт. Анда доктор айтат: жок, сиздин ден соолугуңуз начар, биз тезирээк операция кылышыбыз керек. Бирок тигил Жанет болбой сурайт: эми текшерип койгулачы сураныч, акыркы жолу, деп. Макул, деп тигилер текшерсе, көрсө анын опухолу же рак жок болуп калат экен. Бейтапта иштеген баардыгы тең, бейтапканада иштеген баардык доктурлар таң калып, абдан таң калышат. Анан качан Жанет жүрөгү кубанычка толуп, Кудайга рахмат дегендиктен ал үйүнө кайтып келет дагы айтат: ошол кызматчынын сыйынуусу аркылуу, кызматчынын өзгөчө дуасы аркылуу менин өмүрүм өзгөрүлдү, менин ден соолугум өзгөрүлдү, дейт. Анан берки кызматчы абдан таң калат экен. Анан ал ойлогон экен: мен ошол убакытта өзгөчө бир кризисте болгон экен. Кызматчы айтат: ошол аял мага келгенде, дейт, менин өмүрүмдө кризис болгон убакыт болчу, дейт. Менин жашоомдо көптөгөн көйгөйлөр, ички дүйнөмдөгү тынчсыздык, анан ушундай жалгыздыктын айынан мен депрессияга бата баштаганмын, дейт. Бирок ошол канчалык татыктуу болгонго карабастан, татыксызмын деген сезимдерге карабастан, ал болбой эле мен ушул аял үчүн сыйынайын, деп чын жүрөктөн, чын ниетинен Исага кайрылат. Урматтуу туугандар, башка бирөөлөргө ушул сөздөрдү айтканга чейин биз терең ойлонушубуз керек. Ким Иса жөнүндө айта алат жана ким айта албайт? Бирок муга жооп бериш үчүн, буну айтыш үчүн ойлонуп көрүңүздөр. Кимге адам жардам берет? Эгерде адам жакшы кабарды таратууга тоскоол кылса, эгер жакшы кабар таратуунун же сүйүүнүн башка адамдардын өмүрлөрүндө негизделишине каршы чыкса, анда биз билишибиз керек, мунун артында ким турат, мында ниетти ким салып турат. Ошол себептен Кудайым бүгүн ар бирөөңүздөрдү өзгөчө чакырык жарыялап турат. Бүгүн ар бирөөбүз чакырууга, жакшы кабар таратууга чакырылганбыз. Бүгүн ар бирөөбүз тапшырма менен олтурабыз. Биз карантинде отурсак дагы биз жакшы кабар тарата алабыз. Анткени интернетте отурабыз, үйдө отуруп эле жакшы кабар таратсак болот. Жакшы көргөн адамдарга, жакын адамдарга, бизди тегеректеп турган тууган журтубузга биз жакшы кабарды таратып, WhatsApp аркылуу же интернетти колдонуп, аларды колдоп, аларга Исаны ачып берсек болот. Ошол себептен бүгүн ар бирөөбүз жакшы кабар таратууга чакырылганбыз. Ошол себептен Иса бардыгыбыз тең бирдей чакырды. Ал бөлгөн жок: сен татыктуусуң же мен татыктуу эмесмин, деп. Бардыгыбыз татыктуубуз. Аягында мен
ыйык китепте жазылган римдиктерге жазылган сөздөр менен бүтүргүм келет. Римдиктерге 10, 13, 15. Анткени Теңирдин ысымын чакырган ар бир адам куткарылат. Бирок ага ишенбей туруп, аны кантип чакырышат? Ал жөнүндө укпай туруп, ага кантип ишенишет? Жакшы кабарды таратуучулар жок болсо, кантип угушат? Жакшы кабарды таратуу үчүн жиберилишпесе, кантип тартышат деп. Анткени ыйык жазууда тынчтык тууралуу жакшы кабарды таратуучулардын буттары кандай сонун деп жазылган. Сыйын коёлук. Кудайым, ар бирөөбүзгө жакшы кабар таратууга үйрөт. Жүрөгүбүзгө ошол каалоону сал жана башка адамдарды куткарууга каалоо берип, сүйүү берип, сенин көздөрүң менен караганга жардам бер. Бизге күч кубат берип, ыйык рух менен толтур. Сенин даңгың үчүн, сенин күчүң менен иш аракеттерди кылалык жана сенин атың даңкталсын. Биздин жакшы иштер аркылуу, биздин жакшы кабар таратуу аркылуу, биздин сөздөр жана өмүрүбүз аркылуу жана көптөгөн адамдар сенин сүйүүңдү таанып билип куткарылса экен. Сенин атыңан сурайбыз, Иса. Амин.